Мына Чоң маршруткасы экен. Ойбой, адамдар кырылып калыптыр. Жолдо адамдар өлүп жатат. Ойбой, кудай сактасын, ойбой, эл аман калсын. Чоң маршруткасы экен да, кырылып калыптыр адамдар. Ойбой, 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 кандай шордуу калды экен. Чоң Алайдагы жол кырсык төрт адамдын өмүрүн алды. Чоң Алай районунда жүрөк үчүн алган жол кырсыгы болуп, төрт адам каза болду. Кырсык 18-июнда саат 17:40тар чамасында болгон. Жеңил унаа микроавтобус менен кагышкандан кийин экиге бөлүнүп кеткен. Каргашадан Део үлгүсүндөгү унаанын 22 жаштагы айдоочусу менен үч жүргүнчүсү көз жумган. Булак 7 ТВ KG. Жана башка жаңылыктар түрмөгү: видеого лайк басып, Манас ТВ каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуп туруңуз. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз: педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана бардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат: +7 925 103 22 77. Биздин дарек: Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук. Эртең жумуштан айрыласыңыз. Мэриясынын мурдагы аппарат жетекчиси мас абалында унаа башкарып бараткан жеринен кармалды. Буга жооп катары мурдагы атка минер патрулдук милиция кызматкерлерин коркута баштаган. Борбор калаанын мэриясынын мурдагы аппарат жетекчиси Азиз Садырбеков мас абалында унаа башкарып бараткан жеринен кармалды. Окуя тууралуу УКМКга кабарланган. Окуя бир күн мурун болгон. Патрулдук милиция кызматкерлери айдоочусу шектүү Ниссан үлгүсүндөгү унааны токтотушкан. Айдоочу Бишкек мэриясынын жана президенттин Ысык Көл облусундагы өкүлүнүн аппаратынын мурдагы кызматкери Азиз Садырбеков экени белгилүү болгон. Чиновник өзүн туура эмес алып барып, инспекторлорго карата уят сөздөрдү айта баштаган. Ал милиционерлердин биринде «Эртең милициядан кетесиң» деп коркуткан. Ага карабастан, мас абалында унаа башкарганы боюнча протокол түзүлгөн. Унаа убактылуу кармоочу жайга жеткирилди. Принуждение. Тура эле койчу сен, мен менен, блядь, принуждение кыласың. Кандай больничный? Сиз сөгүнбөңүз, байке. Мен сизден суранып атам, байке, отуруп койсоңуз, жүрүңүз. Эмне кыласың сен? Жүрсөңүз сен, байке, мен сизден суранып атпаймынбы? Эмне кыласың мен? Байке, сөгүнбөңүз. Кыйын болуп эле. Кыйын болгон жокмун, байке. Карасаңыз, ключуңузду алып жаап коюңуз, бекитип коюңуз. Тартып коюңуз, тартып коюңуз. Болду, байке. Эртең жумуштан айрыласың. Жумуштан, байке. Эртең жумуштан айрыласың. Жумуштан айрылганда, байке, бүт эле видеоңуз бар эми. Эй, эмне? Эми болбойм, байке. Байке, сиз туруңузчу нары жака.